Ассалому алейкум, урматтуу Москубар YouTube каналыбыздын катталуучулары, Москвадагы мекендештерим, амансыздарбы? Бүгүн биз метро Дубровкадагы стоматологияга келдик. Негизи мен устакана тартамбы, чайкана тартамбы, эмне тартсам дагы, ошол барып сүйлөшөм да. Биринчи элге бир арзандатып кылып бергиле, мынчадан мынчага чейин, хотя бы ошол акчасы жетпей аткандар болсо, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, тиштерин бүтүрүп алсын же болбосо машинасын бүтүрүп алсын, же болбосо той өткөрө албай тургандар болсо, бул арзандатуу менен тойканаңыздарда той өткөрүп алсын депчи. Мына ушундай, туугандарым, каяка барсам дагы арзандатуураак кылып беришин суранам, өтүнөм. Бүгүн Жумабай агабыз өзү чакырды, 30% арзандатуу өзүм эле кылып берейин деп айтты. Биз келип калдык. Ошол тиш боюнча баардык маселени 30% арзандатуу менен кылып берет: имплантпы, брекетпи, тиш алуу, тиш салуу, тиш тазалоо, дагы дагы башка башка кызматтарды. МСК метрого негизи жакыныраак. Мына МСКнын биринчи выходу чыккандан кийин солдо болуп калат, мына клиника здоровья. Эгер метро Дубровканын 10- линиясына келе турган болсоңуздар, үчүнчү выходдон чыгып эле сол менен до конца келгенде светофор болот. Светофордон до конца өтсөңүздөр, третийге жетпей кайрыласыздар. Адрестерди жазып койдум. Машина менен келчүлөргө парковкалар кенен экен, туугандар. Кирип, жагдайды толук айтып сүйлөшөлүк. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Заранее чалып келесиздер. Заранее чалып келсеңиздер, чтобы биякта күтүп калбаштык үчүн. Адам негизи көп болот экен ичинде. Жүрүңүздөр. Киргенден кийин эле төртүнчү кабинетке кирет экенбиз. Ассалому алейкум. Алейкум. Жумабай ага, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Эл менен амандашып, бизди көптөгөн Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Саламатсыздарбы? Биз кудай кааласа, мына Москва жерге келип, ушул кыргыз элине, боордош элдерге кызмат кылалы деген турабыз, кудай кааласа. Кандай кызматтар бар? Канча жылдык стажыңыз бар? Бизде, кудай кааласа, мен иштегениме 8 жыл болуп калды. Стажым түзүк эле, кудай жакшы. Эми стоматологиялык баардык аткарыла турган нерселердин баардыгын жасайбыз, кудай кааласа. Лечение пломба, тиш салуу боюнча, протезирование боюнча. Имплант тең. Имплантология ушул жерде жасаган. Баардык кызматтар боюнча кайрылса болот сизге? Болот, кудай кааласа. Как раз азыр 30%дык арзандатуу менен жакшы мүмкүнчүлүк болуп калат. Брекет салгандар, а? Брекет коебуз, имплантология коюлат бул жерде. Брекеттин баардык түрүн коюп бересиз? Коюп беребиз. Любой сложностуна карап. Любой сложность, кудай кааласа, коюп, финишке жеткирип, калыбына келтиребиз. Результатын фиништерге чыккан пациенттерибиз бар, кудай кааласа. Дагы эми, кудай кааласа, элге ушул кайрылса, брекет маселе боюнча келсе, кызмат көргөзөбүз. Могу досум Кыргызстанда лечение кылдырып жүрдү эле, анан кийин дагы көргөзүп коеюн деп атты да. Бул жак 30%га арзандатып, буга дагы оң болду. Кандай маселе экен мунун тиш боюнча? Бул жак досубуздун причиналары основной астыңкы тиште воспаление пародонтоз бар экен, ошону алдын алышыбыз керек. Воспаление пародонтоз деген тиштердин мүлктөрүнүн түбүндө налет шлактар болот, ошолорду тазалап беребиз. Анан после тазалангандан кийин противовоспалительный мазьлар бар, өзүбүз назначение кылабыз, лечение кылып, бир жума лечение болот, кудай кааласа, жакшы болот. Башка жалобы деле жок экен, ошол основной бир немеси бар экен, ошо причинасы воспаление пародонтоз. Аны чистка кылып, мазь назначение кылып, дарылап, айыктырып, кудай кааласа, жакшы кылып беребиз. Канчадан канчага чейин иштейсиз? Эртең мененки саат 9дан 9га чейин иш кабыл кылып эме. Эгер, мисалы, 11де жумуштан чыгат элем, ночто мен без выходной иштейм дегендерге кандай болуп калат? Ага дагы бир жасап бере аласыздарбы? Күтүп жасап бере беребиз, кудай кааласа. Кыргызчылык кылып. Кыргызчылык кичине күтөбүз. Саат 11, 11:30, ошол убакыттарга чейин күтүп, карап, жасап бере беребиз. Аябай жакшы экен. Ишиңизге ийгилик. Номерлериңизди калтырып койдук, адрестерди жазып койдук. Метрого дагы жакын экен бул жериңиз, парковкасы кенен экен. Ооба. Кудай кааласа, мекендештерим, кыргыз элим, боордош элдер келип, бизден кызматыңыздан пайдаланып кетсе болот экен. Кызмат көрүп кетсеңиздер болот. Аябай жакшы. Тынч болуңуз, аман болуңуз. Элдин кызматында боло бериңиз ар дайым. Арзандатууларды кылып берейин баягы. Арзандатуулар болот, 30% арзандатуу болот бизден, кудай кааласа. Жанадан айтып калыңыз, кыйналгандар болуп калса адам мындай карап туруп кылып бере беребиз депчи. Мүмкүнчүлүгү эми ошондой шарт болуп калган болсо, карап, скидка болот, шартына карап дагы жасап бере беребиз андай. Туугандар, болушунча ушул видеону таратып коюңуздар. Мына, стоматология боюнча көрүнө албай жүргөндөр болсо, жакшы мүмкүнчүлүк, агам кызматта. Номерлерин жазып коелу, ошо заранее чалып, байланышып, очередь ке туруп келсеңиздер, аябай жакшы болот. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет, чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим, кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот, Сүйүн агам кызматта.